Некенин билбей келе жаткан 3 команда бар, ошонун бирөөсү эсеми дейт алас. 2 жеңиш жана 2 теңчи болот. Эки команда капитаны Евгений Драгинский бир оюнчунун жазгыры өттү жана бош бурч бар болчу, бирок коргоочу албетте. Дагы апрент ичинде түз эле дарбазага бара жатат. Ух, тирөөчкө тийип кайтты. Мирлан Аманов Бурана Токмок командасынын негизги гол жаратуучу оюнчуларынын бири. Ой, кандай керемет гол! Мына көрдүңүздөрбү, улуттук лигадагы голдор Токмок командасынын негизги гол жаратуучу оюнчуларынын бири. Ой, кандай керемет гол! Мына көрдүңүздөрбү, чындыгында бул голду көргөн сайын көргүн келет. Азыр ошол замат Бурана Токмок жергиликтүү командага кайрадан жоопту чал. Сол канат ачык, бирок өзү тепти. Гол! Мына көпкө созулган жок, артыкчылык Семетей Талас командасында. Мына карасаңыздар, кандай сонун баратат, жакынкы бурушка жогорку чеберчилик менен соккузатып кетти. Мирлан Аманов эсепти ошентип теңеди. Тээп киргизгенин эске ала турган болсок, жок, экинчи кабатка топ жүктөлдү жана кандай идеалдуу мүмкүнчүлүктү колдон кетирди. Бурушка өтө ылдый барган эле, азыр топту өзгөчө токтотту. Экинчи ирет жана баш менен дарбазаны көздөй. Бир аз тактык жетер. Ошого карап азыр сонун мүмкүнчүлүк. Кантип мына таамай гол таамай соккузатканга бир өнөктөшкө пас бергенде ал кабыл алчудай болуп туруп, бирок албай коет. Азыр болсо сонун сейф жана бош бурчка жаңы гана Драгинский теберди. Бул жерде топ менен болчу өтө сонун жер аркылуу пас жана сокку гол. Евгений Драгинский чыныгы алгач ал Сталбектен топту алды жана ошол замат бир сыйрады. Жекени ишке ашырды Драгинский. Драгинский менен Болотбековдун ушунчалык сонун бул жерде тандеми орун алып атат. Дагы бир гол. Бул ирет голду Мирлан Аманов ишке ашырды. Мына 9-чу бир нече команданы алар утканчулар кездешкен. Мына көрдүңүздөр, ушул жерде келе жатат. Жана өзгөчө траектория менен келди гол. Эсеп саны кыскарды. Экинчи голду мына азыр кайрадан эле стандарттык абалдан киргизип атышат. Албетте ылдый аралыктан ушул жерде келип туруп кандай сонун ишенимдүү. Ушул эле учурда негизинен оюн өзү дагы бир аз кечирээк башталган болчу. Ансыз деле мына окуя түз өнүгүп жаткан мезгилде Драгинский гол. Жана Драгинский пас чыгарып бергенден кийин ушул жерде демек ошентип 4-2 айланды. Мына карасаңыздар жумуштун басымдуу бөлүгүн Драгинский ишке ашырды. Дармоцияга алдырып атканын жакшы өттү. Биринчисинен экинчисинен өттү жана жакынкы бурчка тепти. Соккунун өзү пас жана бош дарбаза гол бол. Жок жок жок, ага чейин эреже бузулду. Ушул жана кезектеги гол мына эми жаралды. Ошол эле Сталбек Бекболотов озунуп арды дагы. Дарбазачы чыгып келе жаткан учурда жакындатпас кырык ошентип жаңырды. Эсеп 5-2.